Kutmandu günüңиздер менен саат 15-ке алынган кабарлар менен тааныштырууну баштайбыз. Кыргызстан нефть газ мамлекеттик ишканасынын директору инвестордон 2,5 миллион сом талап кылып, анын 1 миллионун алып жаткан жеринен кармалды. Бул туурасында УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык, ал кендерде иштетүүгө берилген лицензиядан ажыратабыз деп инвесторлорду коркутуп, жаңыдан түзүлгөн компаниянын 20% акциясын опузалап талап кылган деп шектелүүдө. Ишкананын башкы директору башка адамдар менен алдын ала сүйлөшүп алып, мунай өндүрүүчү компаниянын 20% үлүшүн пара катары алып, аффилирленген номинациялардын үлүшүн каттап, андан кийин дагы 2,5 миллион сом өлчөмүндө акча талап кылган. Ыкча миликтөө иш-чараларынын натыйжасында 1 миллион сом алып жаткан учурда кылмыш ишинин экинчи фигуранты пара менен кармалды деп айтылат маалыматта. Кармалгандар УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүп жатат. 1 май райондук соту Венгер Кыргыз өнүктүрүү фондунун төрагасы Темирбек Эркинбековдун баш коргоо чарасын өзгөртүп, үй камагына чыгарды. Бул туурасында Спутник Кыргызстанга аталган органдын маалымат кызматынан билдиришти. Үй камагына чыгаруу тууралуу өтүнүчтү сотко УКМКнын башкы тергөө башкармалыгынын тергөөчүсү киргизип, канааттандырылган. Эркинов коррупцияга айыпталып 4 майда кармалган. Анын эртеси баш коргоо чарасы тандалып, УКМКнын тергөө абагына киргизилген болчу. Венгер Кыргыз өнүктүрүү фонду 2021 жылы түзүлүп, Темирбек Эркинов ошондон бери иштеп келген. Фонд Кыргызстанда өзүн өзү актаган долбоорлорго займ берүү, капиталына катышуу жана өлкө аймагында катталып өз ишмердүүлүгүн жүргүзгөн чарба субъектилерин каржылоо максатында ачылган. Эркинов эмгек жолун парламенттен катардагы кызматкер болуп баштаган. Андан кийин соода өнөр жай палатасында иштеп, бизнес жана коомдук иштер менен алектенген. 2014 жылы Бангладештин Кыргызстандагы ардактуу консулу болгон. Президент Садыр Жапаров Кыргызстан, Тажикстан менен кызматташууга дилгир экенин Кытайдын Сиян шаарында өткөн Борбор Азия Кытай саммитинде айтты. Биз Кытай жана Казакстан менен биргеликте мамлекеттик чек араны делимитациялоо жана демаркациялоо иштерин ийгиликтүү аяктадык. Өзбекстан менен биргеликте кыргыз-өзбек чек арасын делимитациялоо маселеси ийгиликтүү жыйынтыкталды. Азыр өзбек кесиптештерибиз менен чек араны демаркациялоо иштерин бүтүрүү боюнча активдүү иш алып баруудабыз. Ушул эле багытта достук жана ынак коңшулук духунда Тажикстан менен кызматташууга дилгирбиз. Кыргызстан Кытай тараптын глобалдык коопсуздук боюнча демилгесин колдойт, деди Жапаров. Президент Борбор Азия Кытай жаңы экономикалык диалогунун биргелешкен стратегиясын иштеп чыгуу, санариптик жана жашыл инфратүзүмдүн байланышын өнүктүрүү, артыкчылыктуу жашыл инвестициялык долбоорлордун маалымат банкын түзүү, көзөмөл өткөрүү пункттарында айыл чарба жана азык-түлүк товарларын бажылык тариздөө үчүн экспресс коридор практикасын жайылтуу, акылдуу айыл чарба тармагында кызматташуу, сууну үнөмдөөчү, жашыл жана жогорку натыйжалуу технологияларды ишке киргизүү боюнча тажрыйба алмашууну сунуштады. Дүйнөгө стабилдүү жана гүлдөп өнүккөн борбордук Азия керек. Бул тууралуу Кытай Эл Республикасынын төрагасы Си Цзиньпин билдирди. Эскерте кетсек, учурда Кытайдын Сиян шаарында борбордук Азия Кытай саммити өтүп жатат. Борбор Азия өлкөлөрүнүн суверенитетин, коопсуздугун, көз карандысыздыгын жана аймактык бүтүндүгүн сактоо керек. Ар бир мамлекеттин эли тандап алган өнүгүү жолун сыйлоо кажет. Аталган региондо араздык жаратууга эч кимдин акысы жок, деди Си Цзиньпин. Саммит эл аралык конференциялар борборунда өтүп жатат. Ага Кыргызстан, Кытай, Казакстан, Өзбекстан, Түркмөнстан жана Тажикстандын президенттери катышууда. Бул Борбор Азия өлкөлөрүнүн лидерлери менен көзмө-көз жолуккан биринчи иш-чара. Былтыр саммит виртуалдык форматта өткөн болчу. Муфтия Торуз айында чогулган битир садаканын эсебинен жардамга муктаж жарандарга 2 миллион 840 миң сом таратканын кабарлады. Анын ичинен 1 миллион 152 миң сому операция боло турган бейтаптарга жана майыптарга берилгени, калган 940 миң сому атенесиз балдарга берилгени айтылды. Быйыл өлкө боюнча 54 миллион сом битир садака топтолгон. Жыйналган каражаттын 60% жергиликтүү мечиттерге, 15% хатибияттарга, 15% казыяттарга, калган 10% муфтиятка бөлүнгөн. Жогоруда муктаж жарандарга таратылган акча каражаты муфтиятка бөлүнө турган 10% битир садаканын эсебинен берилди.
Ошто дүйнө эпостарынын эл аралык фестивалы өтүдө. 7-чи жолу Кыргызстанда өткөрүлүп жаткан эл аралык фестиваль 4 күнгө уланды. Анда илимий тажрыйбалык симпозиумдун ар кандай тарыхый-маданий көргөзмөлөрү жана сынактары өткөрүлдү. Фестивалдын расмий ачылуу аземи калаанын борбордук аянтында уюштурулуп, эл аралык коноктордун катышуусу менен башталды. Маданий баалуулукту даңазалаган иш-чараны кабарчыбыз чагылдырып келди. Жетинчи дүйнөлүк фестиваль Ош шаарында башталды. Маданий баалуулукту өзгөчө эпосту даңазалаган эл аралык фестивалга 30'dan ашуун өлкөнүн маданият кызматкерлери жана эпос изилдөөчүлөрү келген. Эл аралык фестиваль байыркы калада 4 күнгө созулмакчы. Алгачкы жолу Ош шаарында өтүп жаткан дүйнө элдеринин эпос торунун 7-чи эл аралык фестивалынын алкагында этнобазар ачылган. Кыргыз кол өнөрчүлүгүн даңазалаган этнобазарда нукура кийизден жасалган оймодон тартып зергерлердин буюмдары дагы коюлган. Этнобазарга 50'den ашкан кол өнөрчүлөрдүн көргөзмөсү сатыга коюлуп, Иран өлкөсүнөн келген усталардын дагы кол эмгектери алынып келинген. Калаанын борборундагы этнобазар 4 күн бою конокторду кабыл алат. Байыркы кыргыз эли менен биздин тарыхый байланышыбыз аябай терең. Биз көргөзмөгө Иран элинин колунан жаралган буюмдарды жана кыргыз тилине которулган эпостук китептерди алып чыктык. Жалаң эле кийиз буюмдарды, тапчыкаларды чыгарып жүргөнбүз. Азыр эми мынау эмелерди кошуп атабыз. Сумкаларды, мына ошон буюмдарды кошуп атабыз. Булардын бардыгын айырмасы мына ошо кийизден, анан кол менен согулган таарлардан. Буларды көп жерлерге саттык, чет өлкөлөргө. Америкага кетип атат, Австрияга кетип атат. Кореядан да заказдарды алып кылганбыз. Көп эле өлкөлөргө кетти. Эмнеге эсептегенге неме жок. Эл аралык фестиваль кыргыз көчү, этно шаарчасы, түндүк көтөрүү жана тушоо кесүү салттуу жөрүлгүлөрү менен башталды. Эл аралык саамалыкка 30'dan ашуун өлкөдөн симпозиумдун катышуучулары, фольклорук таануучулар жана окумуштуулар келген. Ошондой эле 20'га жакын мамлекеттен эпос айтуучулары чакырылган. Я вот буду исполнять эпос Хан Мерген, тоже он там около 7000 строк. Бул фестивальга мен ар дайым катышып келе жатам. Биздин маданий тамырыбыз бир. Ошол үчүн эпос фестивалынын көчмөндөр элинин маданий ордосу болуп калды. Ошто өтүп жатканы өзүнчө керемет тартуулап жатат. Ну и приятно старых друзей алтайцев, тувинцев, кыргызов на этой земле. Вот новые друзья появились с Якутии. Фестивалдин расмий ачылуу аземи кече кечки саат 20:00 өттү. Салтанатка мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, Түрксой эл аралык уюмунун баш катчысы Султан Раев, жергиликтүү бийлик өкүлдөрү жана чет мамлекеттерден келген коноктор катышты. Маданий самалыкта чет өлкөдөн келген дастанчылардын фольклордук топтордун салттуу музыкалары жаңырды. Жана ошол 10'dan ашуун мамлекеттен айтуучулар келди. Ошолордун концерттери бүгүн эртең бир сүгүн 3 күн бою Ош шаарында жаңырат. Андан сырткары семетейчилердин, дастанчылардын кароосуна болот. Анан бул эпос маданияттын энциклопедиясы болгондон кийин кол өнөрчүлөрдүн, боз үйдүн, каада салттын сынактары дагы ушул фестивалдын алкагында өтөт. Анан дагы бир жетишкендиги ушул окумуштуулар 2 күн бою Ош мамлекеттик университетинде ушу эпостун бүгүнкү күндөгү маселелери боюнча илимий докладтар менен чыгат. Анын жыйынтыгы атайын илимий баяндамалардын китебин дагы жарык чыгаралы деп турабыз. Бул келечек мууну үчүн ошо дүйнөлүк эпос таануучулар, фольклор таануучулар биригип келип, бир аянтчада бир илимий өздөрүнүн баяндамаларын талкуулап алышат да, бул жакшы мүмкүнчүлүк. Эл аралык фестиваль залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жана казак элинин улуу жазуучусу Мухтар Авёзовдун 125 жылдыгына арналат. Иш-чаранын алкагында илимий тажрыйбалык симпозиумдар, ар кандай тарыхый маданий көргөзмөлөр, сынактар өтөт. Эл аралык фестиваль 2006 жылы дүйнөлүк ОЗЭКи мурасты сактоонун инновациялык ыкмаларынын бир катары башталган. Абдумалик Базарбаев, Виктор Майдонов, Эркин Бакиров, Ош ТВ. Сиздер жаңылыктар маалымат программасынын күндөскү чыгарылыштарына ортоктошуп болдуңуздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар.
Биз менен бирге калыңыздар.